Таза абаны, тынчтыкка инвестиция кылам дегендер үчүн могул эмне дейт вид, туугандар, караңыздарчы. Горный видте, Кыргызстан, Бишкекте Арашанды билесиздер. Таза аба, тынчтыгы эс алуу борборлору менен бааланат. 148 квадрат метр болгон чек жеген жаркыраган үйү 16 соток жери менен биринчи линияда сатууга чыкты. Эки бөлмөлүү квартирага алмашуу жолдору да каралат. Баасы 370 миң доллар деп атат. Бала бакча, мектептер түбүңүздөрдө жайгашкан, дагы сүйлөшүү жолдору каралат. Түз ээлери менен байланышасыздар. Абаны сүйгөндөр, тынчтыкты, жаратылышты сүйгөндөр, бир лайктан басып, репост кыла кетиңиздер. Мына Арашан кире бериши эле өйдө көздөй чуңкурчак, мындан ары көздөй бир 500 метр аралыкта ушул биринчи линияда жайгашкан. Достор, биринчи линияда, жаныңыздар деле мектеп Арашан, ар жагы Воронцовкага чыгып кетет. Мындан бир 200 метр аралыкта өйдө көздөй чуңкурчакты эс алуу борборуна чыгып кетет. 16 сотук жери менен Чыңгыш баатыр көчөсү, биринчи линияда под бизнес. Түз ээлери менен байланышасыздар 502 255 140 номерлерине. Размер участка көчө тарабы 25ке 67 размери. Киргенден кийин ушундай маңдай тарабында үй, андан сырткары ар жагында жаңы салынган үй бар экен, оң тарапта дагы көмүркана. Достор, чек жеген жаңы салынган үй бул жагында террасасы менен. Достор, дагы кошумча курулуш жүргүзүүгө участок 16 соток, узуну 67 метр. Ар жактагы вид эмне дейт, я, караңыздарчы. Кар, мына жаз келди, ар жагы кар, өтө бир горный вид. Карагайлар, Арашанды билесиздер, таза аба жана тынчтыгы менен бааланат. Достор, кире бериши кенен, потолоктору бийик. Сол тарапка өтө турган болсок, бул жагында бир зал бар экен. Конок бөлмөсү кенен болгон, жаркыраган, өзгөчө мына горный видке, туугандар, караңыздар, бул жагында чоң терезе орун алган. Чакырганда, туугандар, мына горный видти карап отурушса болот бул жагында. Негизги бөлмөлөргө өтүп кетебиз. Эшиктер сапаттуу, туугандар. Мына холл, кухня, студия болот экен. Телевизорду да көрүп, дагы эс алып, дагы кенен тамак аш дагы бул жагынан жасап ичип отурсаңыздар болот. Отопление кирген, достор. Үйдө баардык шарттар каралган. Мына ушундай өзгөчө отурган душ, туалет. Бөлмөдөн үчөө, достор, булдар. Эшиктер сапаттуу, полдор ламинат, терезелер пластиковый, достор. Жана ошондой эле оң тарапка өтө турган болсок, балдарыбыз үчүн экинчи уктоочу бөлмө орун алган. Жана ошондой эле сол тарапка өтө турган болсок, бул жагында, достор, мини зал болуп калат экен, кичинекей, эки терезеден турган. Ошондой эле төр тарапка өтө турган болсок, балдарыбыз үчүн дагы бир уктоочу бөлмө орун алган, туугандар. Биздин каналдарга катталып, лайктан басып, туугандар, Арашан таза абадан 16 сотук участогу менен үй издеп жүргөн достор менен бөлүшүп коюңуздар. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.